Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандар! Биз азыр Нурайым карындашыбыз жашаган үйгө келдик. Азыр сиздер менен чогуу биргеликте көрөлү. Анда эмесе жүрүңүздөр. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان. Нурайым, кандайсың? Ден жакшы? Ден соолук жакшы? Жакшы болуп калдыңбы? Кантип калдың, жакшысыңбы? Мынакей, урматтуу кыргыз элим, Аллахтын буйругу менен кайрымдуу инсандардын жардамы аркылуу Нурайым карындашыбыздын абалы бүгүнкү күндө жакшы. Бирок тилекке каршы толук кандуу карындашыбыз айыга элек. Врач доктор Жалиловдун айтуусу боюнча ар 2 ай сайын келип лечениясын алып турушу зарыл экен. Ошол себептен сиздерге дагы бир ирет кайрылууга аргасыз болуп турабыз. Нурайым карындашыбыздын жакшы болуп кетишине кайдыгер карабастан жардам иретинде колдоо көрсөтүңүздөр, биз сиздерден суранып калабыз. Урматтуу кыргыз элим, Аллахтын буйругу менен, кайрымдуу инсандардын жардамы менен кызым азыркы учурда жакшы, жылыш бар. Жогоруда айтып өткөндөй, толук түрдө айыга элек кызым. Сиздерден дагы кайрылуу жасап атканымдын себеби кызыма колдоо көрсөтүңүздөрдү суранам. Баардыгыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق.